азыр айтыштыра турган шакирттерим булар экөө коңшайылдан. Экөө тең кең таластын бирөөсү өзгөрүшүнөн болсо, экинчиси кең арал деген айылдан. Булар кичинекейинен бери атаандаш өнөк жөжө уруштуруп, андан бош убакта сакаталашып, азыр болсо талашканы ыр болуп калган учур. Буга Кудайга шүгүр дейли. Экөө азыр айтышат. Сол жагымда олтурган Борсойгом бала бул өзгөрүштүн Бектен Абылайып деген жигит. Оң жагымда болсо мынакей созулган жакшынакай жигит, арыкчырай жигит. Бул Арген Биймырза уулу. Кана экөөңөр бир жакшы айтыш куруп бергилечи. Эки акын чыктың алдыңа, мына экөөбүз тең таластан. Бир туугандай бир борум, экөөбүз бир жейбиз го тамактан. Бир жолдо чогу басабыз, бөлбөсүн бизди жараткан. Экөөбүз таалим алабыз мына эми кем берген сабактан. Төгүлүп андан ырдайлы досум төкмөлүк деген санаттан. Кабылал биздей балаңдыңа кадырман журтум амамбы. Өнөрдөн тапкан досумсуң, өзүңдөн сурайм абалды. Баарлашып досум ырдайлы баяндап бардык кабарды. Көрүнүшүң аюудай, көргөнүмдү танамбы? Жанашсам сенин жаныңа мамалак болуп каламбы? Чанач менен айтышып мен бүгүн ченеинчи чамамдың. Деп айтам, деп айтам. Ой, чарага теңеп агаңды чукудуң окшойт жарамы. Мамалак дейт бул өзүн, боке мамалак болуң алабы. Чекчең деген аргеним бул чегирткедей балабы. Бол тойгон ушул бектендин аюудай дейт ко караны. Же бектенин өзү чарабы? Чара менен теңешсең ой, бул досум чай кашык болуп калабы. Жооп берем, бузукка жооп бер. Туура айтасың бектенима, жанашсам сенин жаныңа чай кашык болуп каламын. Жалжактаган тимеле жамагын кара баланын. Албаймын эч кандай сенин кытыгыңды табамын. Беш бармак берип баланы беш мүнөттөн алдаймын. Ширеле тамактын айтып баланым, ке мунун башына жүгөн саламын. Халыра сачка калган кезимде айланат көзүм жармадан. Ашканадан көргөндүн акчам жок араңгарманам. Кайра жалаңдаткан мендейди жакшың экен жарнамаң. Белек берсең шаңданам анам, беш бармак берсең алданам. Бала, чындыкты айтты, чындыкты. Бойдогум менин бойдогума болтоңдоп бир аз ойнодуң. Суксуңдайсың жөн эле сугалагым соргогум. Кара курттай толупсуң, каралдым дагы толбогун. Тамаша чыккан кебиме таарынар адам болбогун. Кармашмакмын жакшы эле бектен көлөмүңдүн коркомун. Мун
Анан эми кемдин артынан айтышпонто мен жүрдүм. Кур калмаган немедей аркамдан ээрчип сен жүрдүң. Көлөмүмдөн сен корксоң көбүрө бербей жөн жүргүн. Эми бирибизди сындадык, бирибизди тыңдадык. Эми кемдин артынан элдин сөзүн жыйнадык. Эйбай. Экөбүштөн жаш бала эмике жөнөлөң эл гүлсүн деп ырдады. Эйбай.